Bugündagı bizim köңүлүбүздө турган бир маселеге кайрылууну туура деп чечтик. Өзүбүз байкабаган, бирок күнүмдүк турмушта эң керектүү болгон маселелердин бири. Иман. Иманды ар ким ар кандай түшүнүп калды. Эгер де трактор болсо, заводдон трактор болуп чыккан болсо, ал тракторду Жигули деп аташка мүмкүн эмес. Ал эми биздин оппоненттерибиз кээде ушул иман деген түшүнүктү такыр эле башка бир жоосун калып барып койгондой болду да. Иман десе бул нравственный бир категория, же болбосо иман десе адептүүлүк. Адептүүлүк, нравалык бул имандын бир бөлүгү. Ислам тарыхында, исламдын адамзатка таралышында эң чоң мааниге ээ болгон инсандар бар. Ошол инсандардын бири Хазрет Умар ибн Хаттаб деген өткөн, исламдагы экинчи халиф. Ошол айтат, биз пайгамбар менен бир жерде отурат элек дейт. Бир аппак кийимчен киши келди дейт, чачтары капкара. Алыстан келди дейин десең, кийими таза дейт, алыстан келгенге окшобойт дейт. Бирок биз мурда ал кишини көргөн эмеспиз, чоочун дейт. Келди пайгамбар менен отурду, тизесин тизесине тийгизип отуруп, пайгамбардан сурады дейт. Эй Алланын элчиси, иман деген эмне деди дейт. Пайгамбар ага жооп берет. Иман деп, сен Аллага, анын периштелерине, анын китептерине, анын элчилерине, кыямат күнгө жакшылык жамандыгы бар тагдырга ишенүү деди дейт. Баягы киши айтты дейт. Сен туура айтасың дейт. Ал киши туруп кеткенден кийин пайгамбар менден сурады дейт Умар. Я Умар, мына кишини билдиңби ким экендигин? Я Расулалла, мен билбедим бул ким экенин. Бул Жабраил периште деп айтты дейт. Иман жөнүндө Жабраил периште адам кейпинде келип экзамен алып атат да мындай айтканда пайгамбардан иман жөнүндө түшүнүктү тастыктап бекемдеш үчүн келди. Биз дагы бир жолу тастыктап көрөлү. Иман деген эмне? Иман деген Аллага ишенүү, анын барлыгына ишенүү, анын периштелерине ишенүү, анын түшүргөн китептерине ишенүү, пайгамбарларына ишенүү, кыямат күндүн бардыгына ишенүү жана жакшылыгы, жамандыгы жазылган тагдырга ишенүү. Демек ушуларга биз ишене алсак, бизди иймандуу, ишеничи бар адам деп айтат. Эгер ушулардын ичинен бирөөсүнө эле ишенбей калсак, биз иймандуу эмеспиз, же болбосо ийманы толук эмес, ишеничи толук эмес деп айтылат. Бирден карап өтөлү. Аллага ишенүү деген эмне? Мисалы элестетип көргүлө, бир зоо аскада бир үй турат деп. Ушундай сонун бир сарай турат. Ичине кирсеңиздер евро ремонт, кафилдер ванналарында. Айнектери калың тимелер, күзгүлөр илинген, сүрөттөр бар, картиналар, килемдер төшөлгөн, сааттар илинип турат. Укмуш бир үй турат, кооз. Бул үйдү ким салды экен десең, алдында жолоочуң айтат, бул үйдү эч ким салган эмес, өзү ушундай туруп калган дейт. Кантип өзү ушундай туруп калат бул үй десең айтат, дарыядагы ылайлар өзү менен өзү аралашып отуруп, кылымдар өтө берген аралашып аралашып, каяктан бир жактан таштар өзүнөн сүрүлүп сүрүлүп келип кирпич болуп калган. Анан катуу бороон чапкын болгондо кирпичтер көтөрүлүп келип биринин үстүнө бири туруп калган. Анан бир жактан дагы табигый көрүнүштөр менен шипырлар болуп калып, шипырлар келип үстүнө өзү туруп калган. Ичинде сааттар, темирдин урандысы өзү мынтип мынтип ышкалып ышкалып, сааттын түтүкчөлөрү болуп отуруп, анан кийин тетиктерден саат болуп, стрелкалар болуп өзү келип илинип калган. Килемдер чи? Килемдер жакын арада оттоп жүргөн койлордун жүндөрү шамалга тытылып, дарактарга илинип, ошол жүндөр өздөрү боелуп, миллиард миллиард жылдарда ошентип ошентип өзү килем болуп илинип калган. Мен көрүп атам, силер жылмайып атасыңар. Буну дөөрүк дейт да, түшүнбү? Болбогон дөөрүк да. Кээ бир адамдар бар, арамды да ошондой деп айтышат да. Биз амебадан пайда болдук, андан туфилькага өттүк, андан инфузорияга өттүк, анан кийин андан балык элек, балыктан эмне болдук? Маймылдан келип адам болуп калдык. Азыр бизде эле көбүбүз ушу маймылдан таралганмын деп жүргөндөр бар. Мен маймылдан таралганмын дебесе дагы ал Кудай жаратканын билбейт да. Адам өзүнүн клеткасы, өзүнүн ички дүйнөсү, сезими, мээнин керемети, көздүн керемети, тилдин, мурундун кереметтери бул кокусунан болуп калышы мүмкүн эмес да.
Milyondogon türlü ün bar, oşol ündün içinden adamdın akılına tähsir bere turgan gana ündör köptügün kabıl alıwçu kulakty adam jasay albayt. Kılımdar milyardtar jıldar ötse dagy bolup kalbayt özünçe. Köz tüsü kabıl alıw özünçe bir keremet. Kündün sintezi kelip kaysıdır bir predmetke urulup oşol predmetten çagılıw bizge tüs beret. Anı munogu aynekten ele ötken nersenin bardygy miyege kire bermeyt de. Jön ele meni koyup koysaň. Al oşo sintez biyaktan optikalık mizamdarga ılayak aralaşıp oturup miyege signal arkulu kelip an adamın sezimine kirişi keremet. Adamdın jaralu, enenin jatınında adamın jaşoğun karap kör. Bul özünçe bir keremet de oşunun bardı kokusuna bolup alışı mümkün emes. Demek biz kanday payda olduk. Dep oylongan adam bir tayanakka kelip je Huday jarattı, je maymıldan payda. Allah жаратты деген адам бул демек иман. Аламга бир сары сеп салып көргүлө, мына биздин жер шары планетабыз. Саманчынын жолу деген галактикага жайлашкан. Ошол биздин эле галактикада вот эстеп алыңыздар, 300 миңден ашык сайара деп коёт, планета бар. Планета же жылдыздар. Бир эле галактикада 300 миңден ашуу. 300 миңден ашуун жылдызы бар бир эле галактика бар да. Ошондой галактикадан бир эле ааламда 300 миңден ашуун бар дейт. Мээге жатпайт бул цифра. Бул чөлдө кумдан да көп да. Эми ушундай галактикалардын көптүгү бири менен бири кагылышып кетпейт. Тыгыз байланышта айланып турат. А? Biri 49 жылда айланып келсе, biri 54 миллион жылда айланып келет. Biri 1 эле жылда айланып койса, biri миллиард жылда айланат. Biri 1 секундага да кечигип калбайт да айтылган нерседен. Астрономдор билет го. 1 секундага кечикпейт айтылган нерседен. Ошол жерде момунча жылдан өтөт десе, ошончо жылда 1 секунд кечикпей өтөт. Бул өзүнөн өзүнө ушинтип алам айлана береби? Мүмкүн эмес аламдын өзүнөн өзү айланышы. Eğer de kandaydır bir predmetti münerge koyup, özünün özü jılat desen hiç kim işemeyip de bu. Bunu tribunanı o şerden jıldırış için buna küç hareket etiş gerek. Küç hareket etken de tribuna jılat. Özü jılış mümkün emez. Alem biz ayet otkan milyardtagan jıldızlar var. Alamlar küçüp olmasa kaytip jılat anda. Buna o şol milyard tonnalagan jıldızlar kaysı küçtün negizinde jılat. İmanı yoktur, ayta veret. Bu gravitasiya planetalar ortasında tartılı küçü je bolsa manday munday dörükler ayta veret. Oşol küçtördü kim jasadı? Kim beret oşol tabiatta? Albette Allah beret. Buga işenü, Allah'a işenü degenni bildiret. Kiki kategoriya Allah'ın periştelerine işenu dedi. Allah'ın perişteleri de mahlukatlar dünyasındaki nurdan jaralgan zattar da aytat perişteler de. Biz endi jana Hristiyanlardın hıramlarına kirgenler bolsa je kino televizyon körüp jüribiz go. Perişte de artında kanatı var. Ak köynökçen çaçı uzun bir mahluk telestetip könüp kalganbız da. Anan perişteler var desa koyçu közüne körünbögenden işenmedin de. А негизи периштелердин кандай түспөлүндө кандай болорун бир Аллах билет. Көрүнсө пайгамбарлар көргөндөр. Пайгамбар айтат, кээ бир периштелердин 400'ге жакын канаты бар деп айтат. Периштелердин жаралуудан негизги максаты кынтыксыз Аллага кызмат этүү. Бизге окшоп аларга тандоо берилген эмес. Алар түздөн-түз, аларда нафси жок. Алардын саны дагы бизге белгисиз. Алардын саны да бизге белгисиз. Кандай санда, кандай эмеде алардын максаты Аллахтын буйругун аткаруу. Аларда жок, муну жакшы, муну жаман, мен мунуну кылайын деген болбойт. Айтылды, жасайт. Аллах субхана ва тааля ошо периштелерди адамга кызмат кылууга буйурду. Айтат, адамдын денесинде 360'тан ашык периште бар дейт. Ар бир дене мүчөсүндө бирден периште тейлеп турат дейт. Адамдын оң жагында, сол жагында периштелери бар дейт, сакчылары дейт. Кыяматта ошолордун жазган китеби аркылуу жооп бересиң дейт. Эгерде кылган ишиңди сол жагыңан берсе, тазага кетесиң, оң жагыңан берсе бешке чыгасың дейт. Булар эмнени жазат? Булар сенин күнүмдүк жасаган ишиңди жазып отурат.
Bulardın barekenine işeni, imandın dağın bir üstünü. Kiyinki üstünler Allah'tın kitaplarına işeni dedi. Biz Müslüman bulalım desek, imanlı bulalım desek, o kitaplarına işenişimiz gerek. Bırak al kitaplarına işeni degen, al kitaplarını okup, al kitaplarının yaşa degen sözümüz. Bizim akırkı kitabımız Kur'an, biz o şol kitabından yaşayız. Bırak, emne işeniyoruz. Biz o şunday kitaplar Allah'tan düşkönüne işeniyoruz. Ova, İncil düşkön Allah'tan, Torat düşkön, Zabır düşkön. Bırak hazır, alar benim yaşamakı mümkün emez. Adamlar alardı buzul saldı. Eğer de alar buzul bağında Allah Kur'an'ı düşürmeydiler. Kur'an'ın şu ne gizgi maksatı? Bu çeyinki kitaplar buzuldu, adamga payda at gelmeye kaldı. Al kitaplar adamlar kağlağında yazıp onda konduğu için, din adamga payda at gelmeye kalgandığı için, akırka kitap düştü. Bu kitap düşkönde de, köp aytat da, Kur'an'da bar nesler Biblia'dan alıngan. Biblia'nın avtarı kim? Allah Taala. Kur'an'ın avtarı kim? Allah Taala. Avtar oşo murda kitaplardan özü kalagandai tarizde alıp bizge faydalıların çoğaltı bir kitap menen berdi. Bunun tankalarlık yeri jok. Bu kitap biz Kur'an'a işenü degeniz, bu kitaplar işenü degeniz, Kur'an'a çeyinki düşkön kitaplar düşkönlüğün işenez, jana Kur'an akırkı kitap eken işenez. İşen öyle kalbastan, işen öyle gense de şu iş, Kur'an'a amel kıvı. Kiyinki kategori Allah'ın elçilerine işen öyle gitti. Allah'ın elçilerine işen öyle gense, Allah Teala özün elçilerin özü terbiyelagan. Muhammed Peygamber'in mesela için, Peygamberlik düşkönge çeyneyle Mekke'de aktarı tete çoğunla. Muhammed aytı o demek al çın, anı tekşerife gerek yok. Öz başında aytkan da, din kelgende. Ey Mekkelikler dedi, men bunu tonun arcağında Jo oturat desem işenersiñer öyle. Muhammed aytsa işenemiz dedi. Jo oturat desen jo oturat demek dedi. Bunu şunçalık amin degen söz. Al aytı boldu. Teşerinin kajeti jok. Peygamberler Allah tarafından tarbiyalangan. Jana peygamberler kalp aytpaydı. Eger de biz bir peygamberdin aytkan sözüne kümen kulatırgan bolsa. Demek biz imandan çıktık. Айтшат Мухаммед пайгамбар деген пайгамбарлардын эң сүйүктүүсү жана эң акыркысы мөөрү деп коёт. Аллах Таала айткан Мухаммеддан кийин пайгамбар берилбейт. Ошондуктан Мухаммеддин айткан сөзү бүт пайгамбарлардын сөзүн жыйынтыктоочу, таптыктоочу жана мөөрү пичат. Кыямат деген түшүнүк бар. Кыямат кайым деп коёт. Түздөн түз которгон мааниси кыям, тик туруу. Тик туруу. Сотту билесиңер го? Турулар сот келет дейт го? Эмнеге бардыгы сот келсе туруш керек? Себеби ал өзүнүн өкүмүн туруп угуш керек. Илгери соттор Алланын аты менен болчу да. Во имя Господа деп. Же болсо Алланын аты менен өкүм чыгат тургулар дейт. Өкүмүн туруп угат. Эми азыр во имя Конституции, во имя Кыргызской Республики бол. Бирок элдер турган адат ошондо. Кыяматта адамдар тик турат өзүнүн өкүмүн угуп дейт да. Аябай оор күн дейт. Азыр кандай сот процессин карагым? Соттолуучуга оор. Мен кетемби, кетпейинби? Канча жылга кетем? Кандай өкүм чыгат? Ошондон бошотуп беребиз. Эми ушундай абал кыяматта 50 000 жыл болот дейт. Адамдар кыжалатта болгондугуна жараша өзүнөн чыккан терге батып кетет кулагынан дейт. Кыямат аябай оор күн дейт. Элестетүү кыйын дейт. Мына ошол кыямат күндүн бар экендигине ишенүү, бул да ыйман. Атеисттер айтат да, мына сөөктү казып көрчү, бул жерде сөөк болуп калган, ошо кантип кайра тирилсин дейт. Чирип кеткен сөөк кантип кыяматта тирилсин? Аллах Таала Куранда буга өзүнүн далилин айтат. Сен өзүң эмнеден пайда болдуң эле карап көрчү дейт. Мен сени бир тамчы суудан пайда кылбадым беле дейт. А мен ушул сөөктөн сени пайда кыла албай калам кайра дейт. Өзүм ойлончу дейт. Чындыгында эле Аллах Таала бизди эмнеден пайда кылды дагы, ошол сөөктөн кайра бизди жарата албайбы? Кайра тургуза албайбы бизди кыяматта? Кыямат болоруна ишенип биздин ыймандын негизги талабы. Тагдыр деген дагы бир устун бар. Тагдыр десе бардыгыбыз жасалып аткан ишти айтабыз. Хазрет Умардын учурунда бир ууруну кармап алышат. Ислам шарияты боюнча уурунун колун кесиш керек. Ууруну чакырып келип, "Эй, ууру" дейт да, "Сен эмнеге уурулук кылдың?" дейт. Десе ууру айтат, "Эми тагдыр ушундай экен да" дейт. Падыша өкүм чыгарат. Уурулук кылган үчүн колун кескиле,
Жана 80 балдак желкесине таяк урулган. Колун кескени түшүнүктүү, уурлук үчүн колун кесет шарыятта. А эмнеге таяктайбыз деди? Себеби бул Аллага жалганчы, жалгандан доомат койду деди. Аллага доомат кылып атат деп, тагдырым ушундай экен деп. Тагдыр андай эмес мун деп. Мындан ала турган сабак. Биз көп үлкөн болганбыз да. Бирөөсү болсо эми пешенеге жазган ушул экен. Эй биз ушундай кылыппыз эми. Жок айланып кетет. Андай эмес. Тагдыр түшүнүгү башка. Мен азыр барып туруп сени ура турган болсом, жазылган тагдырда мен сени урсам, сен мага жооп бересиң кайра. Жазылган сценарий. Мен тандап, ушул вариант тандап алганым үчүн жооп берем. Адамга тандап алуу мүмкүнчүлүгү берилген ошо мүмкүнчүлүк үчүн гана жооп берет. Исламды тутунган адам тагдыр талаасында туура жашоону тандайт. Экзаменге киресиңер го? А? Экзаменатордун алдында билеттер жатат. Көмкөрөлүп. Билеттерде суроолор бар, а? Суроолорду мугалим жазган. Билбейсин каерде кайсы суроо бар экен, а? Келесиң да караңгы деп билбейсиң, бир билетти тартып алдың, эки алып калдың, ага даяр эмессиң. Дагы бир билет, эки алдың, задолжник окуудан кеттиң. Ислам бизге көрсөтүп атат, мына билетти алдың дейт. Жер жакшы суроолор, сен билген суроолор бар дейт. Ислам бизге тагдырда жол көрсөтөт, мынаны тарт, жерде жакшы суроолор бар дейт. Мына ошон үчүн биз тагдырыбыздын тандап алынганына жараша жооп берет экенбиз, биз бир нерсе менен өзүбүздүн жолубузду багытташыбыз керек. Эмне менен багыттайбыз? Ошо багыттоону ислам дейт. Тагдырга жана Алладан жакшылык, жамандык болоруна ишенүү ыймандын эң чоң устундарынын бири. Демек ыймандын белгилери ушунда. Анын китептерине, Аллахтын бардыгына, периштелерине, анын тагдырына ишенүү ыймандын белгиси болуп эсептелет. Аллах Таала өзү айтат: "Сен аларга айткан айтпагын баарын алар ыйман келтиришпейт" деди. Көрсө Аллах аны ыймансыз кылбаптыр. Аллах анын үстүнө ага ыйманга келүүгө мүмкүнчүлүк бериптир, себеби биз ишенгенди билебиз. Муну ток бар го? Токту ким жыттап көрүптүр, ким иштеп көрүптүр, ким кармап көрүптүр? Ток көзгө көрүнбөйт. Бирок ток бар десе биз ишенебиз. Эмнеге буларга ишенебиз? Себеби биздин фитратыбызда, данегибизде ишенүүгө жөндөм бар да. Адамды ишене турган кылып жараткан Аллах. Ал ишенгенден кийин Аллах Таала айтат: "Муну бала, или муну кыз, муну пенде көрбөй туруп мага ишенгендиги үчүн мен ушуга исламды берейин" деди. Муну жашоосунда колдонсун деди. Ислам бизге ыймандуулугубузга болгон белек Аллахтан. Эгерде сиз исламды иштетип аткан болсоңуз, демек сиз ыйманыңызга Аллах ошону белек кылып берди. Ыйманыңыз жок болсо сизге ислам белек эмес, иштете албайсыз. Оозун күрмөгө келбейт, бисмилла дей албайсың эгерде ыйманың болбосо, себеби Аллах исламды берген жок сага. Аллахтын исламын алыш үчүн биринчи ишениш керек. Ал эми ишенүү мүмкүнчүлүгүн адамдын өзүнө берген. Демек, урматтуу туугандар, биз каалайбыз. Биздин катарыбыз, ыймандуулардын катары өссө биздин жергебизде. Аллахтын бизге болгон кереметтери, берекелери келер эле. Баягы башында сөз кылгандай, биздин карылыгыбыз камсыз болор эле. Эл журтубузга тынчтык, асманыбызга ачык. Деги эле биздин жерибизден ошо Аллах бизди ушундай бир бейиштин төрүндөй болгон жерге жайгаштырды. Мунун да жообун беребиз. Бизге болгон сыноолору жеңилирээк болуп, элибиз тезирээк ушу мандыраштан, маңыроодон чыгып кетсе жакшы болор эле. Келерки көрсөтүүгө чейин, саламат болуңуздар. Ассалому алейкум.